Ассаламу алейкум, достор, ат сүйүүчүлөр, күйөрмандар, биздин каналдан колдоп тургандар, баардыгыңар тынчсыңарбы? Жамаат, алыс жакындан көрүп тургандар, бизге катталбагандар катталып тургула лайктан. Чынында лайк бекер экен. Ушул видео үчүн бир лайктан баскылачы, жадыра жадыра. Бүгүн 23 май, Нокен Ленин жолдо өзүбүздө Нокен центринен Талант деген жигит бүгүн мондай тиле сары ат алып келиптир. Бул атты дейт Базар Коргондун, Базар Коргон каерден дедиң? Базар Коргон шаарынын Акман айылынан келиптир. Азыр толук маалыматын силерге алып берейин. Кичине ордунан кое берип, оңго солго буруп, капкылап чапкылап көрсөтчү, жээним. Мынакей, жылоосун карап тургула, оңго солго бурулган жагын карап тургула. Азыр жакыныраактан бутун, көкүрөк башын көрсөтүп берем. Анан акчасын сурап берем, акчасын. Акчасын канча дедиң, бура бер бери. Азыр толук маалыматын өзү берет. Акчасын канча дедиң? 220 000 кеми бар. 220 000 сом кеми бар дейт. Болду, ушул жерде токтоп туруйм. Мен бир сыйра алды аркасын тарта берейин. Сен толук маалыматын айта бер. Жашын айт, линиясы болсо линиясын айт. Жашы 3 ай, линиясы жок. Линиясы жок экен, 3 ай экен. Кыргыз жылкы экен, а, жаныбар, а? Таза кыргыз жылкылардан экен да, мынакей. Жапалдаш, жоон, курсактуу, а? Ооба, үйүрү бар экен, улагы бар экен, өзүнө жараша Алла. Ана. Мынакей, өзүбүздүн кыргыз жылкы экен, улагы жакшы дейт. Айгырга коюлган ат экен. Курсагы, арка тараптары оңор жоон эмес экен, э? А? Өзү тоо ташка мине турган ат экен, а? Универсал ат деп ушуну айтса болот мынакей. Сан көчтөрү күчтүү экен жаныбар. Бирок буттун төшүн тартып коеюн. Ушундай. Жашы 3 ай, бою где-то бир 50 менен 55 чамалуу экен, э? Ооба, ошондой. Эми мен көз чамада эле чамалап койдум мынакей. 50-55 чамалуу. Алдылары, мына жерлери, мойнулары да өтө жоон экен. Эми телефондо жакшы алып бере албай аткандыр, бирок көзүң менен көрсөң, мындай жоон, жолпу зор экен. Жалал Абад и Базар Коргон шаарынын Акман айылынан экен. Акмандыктар, көрсөңөр, жамаат, ушулар ушу атка комментарий калтырып кеткиле, э? Лайктан басып жадыргыла, жигиттер. Жоош экен, haligi аксакал адамдар мына тоо ташка универсал экен, айгырга да коюп мине берет экенсиң мына. Жашат экен 3 ай. Анча мынча жыгыла турган ат эмес экен. Каршыктары, көкүрөк, арка тараптары сонун экен атынчы. Болгону кыргыз жылкы экен, өзүбүздүн кыргыз жылкыдан мына. Көргүлө баскан турганын. 220 000 сом кеми бар дейт. Машалла, ана. Бул эмне турган ат экен же минелеп эле аткан экен? Мине эле жүргөн экенби? Кылып жүргөн ат экен. Не дейсиң? Служба кылып жүргөн ат экен жайлоодо. Өдө минген, а? Каерде, айгырда жүргөн экен? Өзүндө ошо Акман. Акмандабы? Коюлган экен да. Эгесинин номери барбы? Ооба, эгесинин. Жакшы, мынакей. Талант менен соодалашып сурашып бересиңер, толук маалыматын дагы Талантка чаласыңар. Андан дагы толугураак керек болсо, ээсине чаласыңар. Соодаңар жеңилден берсин, а?